Бүгүн 6-октябрда сөз эркиндигин коргоо комитети Кыргызстандагы бир катар маалымат каражаттарынын башкы прокуратура жана бийлик өкүлдөрү тарабынан сотко берилип, жоопкерчиликке тартылып жатканы кыргыз элинин кызыкчылыгына каршы жана мамлекеттүүлүккө коркунуч келтирет деген билдирүү таратты. Комитеттин мүчөсү Адил Турдукулов соттордун мындай мыйзамсыз чечимдери өлкөдө сөз эркиндигин чектеп жатат дейт. Сөз эркиндигин коргоо комитети кайрылуу, чукул кайрылуу жасанга мажбур болду. Анткени бул жумада эки мыйзамсыз, эч бир логикага таянбаган сот тарабынан чыкты. Биринчиден Занозага карата дагы бир жолу айып тагылып башкы прокуратурадан Бишкектик сот 27 миллион сомго жалпысынан алганда башкы прокуратуранын доо арызын толук бойдон канааттандырды. Бул эмне дегендик? Бул таптакыр ошол Заноза сайтын жок кылуу. Буга чейин абдан популярдуу болуп келген жана бийликке карата терс пикирди да жайгаштырган сайтты жок кылуу амалы деп эсептесек болот. Турдукуловдун айтуусунда сөз эркиндигин коргоо комитети, УКМК, башкы прокуратура жана сот органдары оппозициячыл саясатчыларды негизсиз айыптап, камоону ал эми мамлекеттен каржыланган маалымат каражаттары аларды бир тараптуу каралууну токтотуусун талап кылууда. Бул жерде бир гана президентке жазуунун кереги жок, анткени президент кетип баратат. Президент тышкарыдагы күчтөр бар, мисалы парламенттен чыкпай жатат. УКМК өз ишин жасабай жатат. Башкы прокуратура мыйзамга таянбай саясий куугунтуктун куралы болуп жатат. КТР бир Шыбамайдын ордосу болуп калды. Бул албетте бийликке карата айтпайбыз. Анткени бул бийлик өзү жасап атат да. Ошол үчүн биздин кайрылганыбыз бул эл. Журналист Кабай Карабековго 5 миллион сом жана 24 KG маалымат агенттигине 5 миллион сом айып салынды. Жыйынтыгында 10 миллион сом өлчөмдөгү акча каражатын эми Кабай Карабеков менен агенттик КСДБК партиясынан президенттикке талапкер Сооронбай Жээнбековго төлөп бериши керек. Мындай өкүмдү 5-октябрь күнү Бишкектин Свердлов райондук соту чыгарган. Бул туурасында сөз эркиндигин коргоо комитетинин мүчөсү Адил Турдукулов өз оюн билдирди. Дагы ошол Заноза сайтында эле 24 KG менен көз карандысыз журналисти Кабай Карабековду оозун жабуу. Керек болсо силерди дагы жана Заноза сайтындай кылып жок кылып коебуз деген мындай белги болду да. Албетте бул чечимдер сот тарабынан болгон жок. Бул чечимдер Ак Үйдөн болду. Бул телефондук укуктун белгиси. Кайрадан эле административдик ресурстун пайдаланышы. Эмне үчүн айтып атам? Анткени баары тең бул процесстер 15-октябрда боло турган шайлоо менен түздөн түз байланыштуу. Бул кайрадан эле жалпысынан алганда саясий талааны тазалоо, ошону менен катар саясий куугунтукту күчөтүү жана сөз эркиндигине басым кылуу. Алдыда боло турган президенттик шайлоого карата учурда жарандык активисттер менен акыйкат шайлоо үчүн күрөшкөндөр шайлоону таза жана административдик ресурсту катыштырбай өткөрүү талабы менен чыгышууда. Аяна Мелис кызы, Азамат Жумадилов, Next TV күндүн темасы үчүн.